Эңир ашкы болсун республика. Бу рубрикабызда биз сиздин түрлүү-түрлүү санагатта иштеген адамдарды тааныштырабыз. Бүгүн Шымал Кавказны жемчужинасы дейдиле Теберди шаарга келгенбиз. Келгенибиздин чуруму жаз болсун, жай болсун аллергия башланады. Быйыл жаңгырлы амалтын бир кесек кечирек башланган, алай болсо да аллергия көптөн көп болуп барат да. Аны сүндөн сүйлөшүргө деп улуу иш сынамы болгон адам Байчурал аны Жанболатны кызы Иннага түбөгөнбүз. Аллергия энт барбыз да билебиз. Бек көп адам кесинде да көрөдү. Алайги затта түлдү. Алай болсо да Тебердиге келгенле бек кубанадылар. Аллергия биз кетеди. Анда жаңы тууганча болуп калабыз деп. Алай мадарыбызда жок тухар жолсо келип пайда солуп турган. Алай болсо да керти арыу жерлерле көп адамыбыз бар санаторийде. Саат да калайт болом. Түз айтасыз Мадина, бүгүн күндө аллергиянын сезону башланганда, хоть и жаңы жылда болду, кечирек чыкта башланды, но алай болсо да аллергия деген артка турмайды. İnnab saat da köre bir sanatörüydü. Sabile de varla, ulu adamla da vardılar. Köbrek alerji abla kime uğruydu? Kaysı kategori? Sabile köbrek uğruydular. İminle alergiye degin diagnozu bu. Bronhialna asma degin analiz, diagnozu bu. Bizge köbüsüne sabile kelirli. Ulula da vardılar sözde yok. No sabi kıyınrağı uğruydu. Köbrek uğruydu. İ ну советский заманны алып карасак о сагатта аллергия деген бронхиальный астма деген ол бек редкий диагноз эди. Бүгүн күндө һәр экинчи сабини барды ол диагнозу десем ол бек түз сөз болдукту. Инна сөз үчүн мен өмүрдө аллергия болмоамма? Ма бек үч күндө көздөрүм кызарып нээсе да бай кичиген четирле. Ол аллергиямы, суук меткенми аңлай алмайма? Аны калай аңларга болдукту? Аны калай багарга болдукту? Аллергияны калай багаса? Сөз үчү Тебердиге келдиң кеттиң ол зам бир заманга эги боло салайт да. Хаман да келип туралык түлсө аллергия болмаз үчүн нетерге керекти? Энти бизге келгенли улуу болсун, кичүү болсун, ала уже базисная терапия деген сөз барды медицинада. Ала уже ул неди? Дарманланы ичирип подобрать этип келедили. Көбүсү. Хо диагнозлары салынып, ол жашаган жерлеринде ол булгаларга бу дарман болушур деген затында келиштирип, көбүсү алай келели. Биринчи эшиткенбиз бу диагнозду деп келгенде да көптүлү. Алага уже биз булайда дарманына да карайбыз. Физиолечение болушурлук болса, аны да жазабыз. Физиолечение да дарман да бирге, бири-бири катчыкларында бар ала бу ауруланын үстүндө. Мапсагатта эмбек неден болот аллергиядан? Бүгүн күндө тополиный пух адамланы бек күчлүү инжитеди. Особенно улуу городдорда жашаганлар, биздин Черкесскийбизде жашаганларда көплө инжиледили. Амброзияны да хорлай башлап турады тополиный пух. Май июньда. Андан ары уже ол амброзия, береза, ол полевой кокала чаккан заманда там уже сүйсөң сүймөсөң да ол жашаган жериңден качарча боласың. Аллергиянын лечениясын майда башлайбыз. Сентябрьнын аягына дери. Бизге келгеле именно ол диагнозго келедили. Сентябрдан сура ойнойт. Сентябрдан сура уже суурак да болады. Районларда да бизде да ол чаккан коккаларда азыраак болады ла. И аңа көрө биз да кесибибизди рекомендацияларыбызды беребиз. Эндиги сезонго дери жазабыз, хабар айтабыз, эмне териклерин, эмне ичериклерин сабилеге да улууга да. И аңа көрө ол ауруганларыбыз да аны этерге күрөшүп эндиги сезонго дери. Эмнесен биринчи жылны ишлемейсе булай да Тебердиде жашап аллергиясы болгон деп адам билемсе? Энди аллергиядан кайда жашасаң да аңа расположенностиң болса ол ауруу кишини да аямайды. Тебердиде ми жашайык, Черкесскийде ми жашайык ол ауруу сормайды. Сура Тебердиде незат жарайды аллерген багарга? Хабабызга сөз да жок. Нарат тереклени хавасы, пыльцасы деп аны чүнгө адамга бери келге мадар этедили. А так энди аны үстүнө да биздин лечениябыз, физиолечениябыз
kerekli adamlara bir avruk kelgeliği kereklisi çadarmanın da berge küreşe biz. Madarga sanagalla, sebepke sanagalları, narat terekleri bizden pılçasıdır. Başka türlü soluğu var mıydı sanatörü bizde? Bugünkünde köbüsünü bağıbız neydi? Bronxologiyachnaya patologiya da вообще направление biz. Ары киредик туберкулёздан калган болган ауруларны да карайбыз. Майналында аллергия башланганы себепли көбүсүнө ауруганыбыз да, ишибиз да бу аллергияга, бронхиальная астмага бурулупту. Эмне энде санаторийге барсак барбыз да билебиз, саулугубузду баккандан соң да кайдан солуган ишле, ар бир эл тип экскурсиял этип, сизде да боло болур не? Хо. Бизни вообще порядогу биз алайды эрттемла, осмотр эткени бизден соң ауруганларыбыз леченияларына баралам, процедураларын этелле. И андан соң ар күнүндө бизни определённый бир планыбыз болот дейм. Бир күн Нарзанга элтелле, бир күн Водопадга элтелле, бир күн Сосновый бор деп участокларыбыз барла ары элтелле. Анда куру элкен бакалмайын дыхательная гимнастиканы этебиз. Определённый бир методикала ба разработан эле ба бүгүнге дерден нарат нарат болуп турган. Бүгүн да энди калай айтайм, ол ишибизни игиден иге терге күрөшөбүз. Чегетке элтебиз. И айтханым чайын да бир кере кайтарайым. Лечебная гимнастика, дыхательная гимнастика, дыхательная терапия деп планлабла ишлейбиз улулабла да сабилебла да. Сөз үчүн шаарда жашайма дейт да, Черкесскиде. Аллергия болдугуму билеми? Берде келирге мадар жокту. Ол аллергияны заманында калай куткарга болукту кесин ол аурудан. Бир кесек тынчырак болучу. Энди муну этсегиз аллергия болдук түлдү деген зат бүгүнкүндө Аллай затны медицина чыгармаганды. Сөз да жок, маска жүрүт кийсели, ол тополини пуха аллергиясы болгон адам эшикке чыккан заманда не кыйын болсо да ол масканы кийсе, ол да бир кесек себепти. Бу дарманы ичерсе да аллергия болмасча деген дарман да жокту. Аллергия болго уже адамны расположенности болса, генетиканы уровенинде кутулалык түлсе. А так энди, конечно, неге аллергиясы болганын билсе адам, андан кесин куткарырга күрөшүргө керекти. Сөз да жок, бүгүнкүндө ар кимде келип солуп бара алмайды. Ол заман, хисап, сөз да жок. Ол себептен неге аллергиясы болган обследование тилленди билсе неден ол бу менге жарамас деген заттан, конечно, кесин адам куткарырга күрөшүргө керекти. Ол маскамы кийеди, кайдам эшикке азмы чыгады, или дарман ичергеми күрөшөдү, ол аллергияны бир кесек тынчырак өттүрүүчү. Эмне сөз үчүн мадлайга кайдам каралжаны була аурулары болгонун билгенден соң да кесилер ачка төлөп келип бактыралык мыла кесилерин? Бүгүнкүндө по ОМС деп, то есть ол медицинский полис ба келип лечиться терге да бар адамманын мадарлары. Ну Аллай да определённый бир заманга бир периодга беребиз да. Хо. Аллай мадары болуп, ол программага түшмегенде кеслерини счётларына көрө, хисапларына көрө келип жашаган путёвканы алып Аллайда болот. Хо. Кайда болса да жуугунда теңинде туруп куру леченияга жүргөн мадар да бар. Ол себептен адамларга болушурча адамланы мадарларына, хисапларына көрө келиштирече ишибизни да болушканыбызды да күрөшөбүз бүгүнкүндө. Ол себептен вопросу болган, инжиүү болган, соруу болган, инжиүү болган сау күнү 8 саатта башлайбыз ишни, иңирде 8 саатка дейин иштейбиз. Келип да сорго болдукту телефонларда, интернетте кайда да бардыла. Аллергиясы болган болмаганда жашоо да аман болгон, хава да аман болгонда, ашаганыбыз ичкенибиз да аман болгонда ол себептен адам кеси кесин сакламаса, не иги докторлорго барса да, не иги дипломдору болгон врачлар олтурсалар да больницаларыбызда адам кеси кесин сакламаса, кесинин саулугун аямаса
Kıyın da adamla buluşkan. Adamla tögereklerine de karap, ne aşağalarına, ne içkellerine, kaydaca aşağalarına karap, keslerin ayarga kerektili. Aurup sevsem aman bolgunçuna deri saklamay, auruganın anlağalay kelerge kerekti vraçka. O da o kelgenine köre, biz de madarıbızga köre madar eterçi. Bağalı karavçula Allah sağlık versin. Kesigizni ayağız sağlığınızga sak boluğuz. Vraçla bardıla dep, Ala tamla boluşurla dep ulu köylülük etmegiz kesigizni sağlığınızga. Biz eter cümüşüğüz bolsa, kelerge boluqsuz. Allah sağlık versin bağalı karavçula. Sağ bol inna kerekli uşağıttık dep akılım alaydı. Bizge karagallada keslerine oyum eterli. Milletke sağlık bergençe Allah sizge de sağlık desellik de versin. Mından arda ulu yetişimle teceğimi.